Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер менен «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору жетекчиси мен, Ислам Каалдаев. Баардык биздин мекендештерди, кыргыз жердештерди, казак туугандарды, ошондой эле өзбек туугандардын баардыгын иштейм деген каалоо тилектери болсо, ниеттери болсо, Россия Федерациясындагы чоң чоң заводдорго, фабрикаларга, цехтерге, компанияларга, ошондой эле гостиница, ресторандарга жумуштарга ар дайым чакырып келебиз. Ошондой эле жумуштарга орноштуруп, көзөмөлдөп турабыз. Урматтуу мекендештер, «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоорунун Россия Федерациясы боюнча төрт беш компания менен биз келишимдерди түзгөнбүз. Анын ичинде «Проработа» деген компаниябыз бар. Ал «Проработа» компания болсо, сиздер билгендей эле, биздин кыргыз мекендештердин шарттары жок болсо, айлыктын эсебинен авиабилетин алып берет дагы, учуруп алып барып, кондуруп, тосуп алып, офиске алып барып, өзү каалаган жумушка киргизип коебуз. Ооба, биздин жумуштар арбын. Бул болсо кафелер, ресторандар, гостиницалар, склад жумуштары, ошондой эле колбасный цех, балык цех, тоок этинин цехтери, жумуштар бизде арбын. Ал жакта сиздер официалдуу жумуш болгондуктан, 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз. Күндүзгү же түнкүсүнкү болуп бөлүнөт. Эртең мененки саат 8ден кечки саат 8ге чейинки жумуштар, урматтуу мекендештер, же болбосо кечки 8 эртең мененки 8ге чейинки жумуштар. Айлык акы болсо 2300 рубльдан башталат сменасына, 3500-4000ге чейинки жумуштар бар. Кимде ким иштегенди каалаган болсо, биздин WhatsApp группаларга катталып, жазылып, сурооңуздарды берип, ошондой эле биздин YouTube каналга «Жакшы иштер бар Ислам Калдаев» деп кирип, лайктан басып, ошондой эле поделиться кылып коюңуздар. Кимде ким жумуш издеп жүргөн болсо, биздин маалыматтар ар дайым көрүп, байланышкан болсун. Урматтуу кыргыз мекендештер, казак туугандар, иштейм дегенди каалаган болсоңуздар, биз менен ар дайым байланышта болуңуздар. Себеби деген бизде ар тараптуу, ар тармактуу арбын арбын жумуштар бар. Бул болсо, силерге айтып өттүм, колбасный цех, балык цех, тоок цех, гостиница, ресторандар, теплицалар, складдар жумуштар бар. Ал стабилдүү жумуштар болгондуктан, чоң чоң завод болгондуктан, бул жакта ар дайым талап кылынат жумушчуларга. Албетте, бизде вахтовый жумуш болгон үчүн көптөрүн учуп келет дагы иштешет. Вахта бүткөндөн кийин обратно кайра өз мекенине учуп кетишет, анын ордулары бошойт. Ошол орду бошогон сайын биз жумушчуларды ар дайым алып турабыз. Ошол себептен биздин Москвадагы Новослободская метродогу биздин офиске келсеңиздер болот. Ошондой эле «Работа вахта» деген биздин дагы бир компания бар. Ал болсо метро Комсомольскийда жайгашкан, универмаг Московскийде. Ал жака да келсеңиздер болот. Ал жакта дагы теплица, балык эти, ошондой тоок эт жумуштары көп. Урматтуу мекендештер, ар дайым «Жакшы иштер» долбоорун колдоп, лайктан басып, поделиться кылып жүрсөңүздөр, биз көп көп маалыматтарды тараткан болобуз жана бизден дагы көп адамдар маалымат алган болот. Азыркы убакта Россияга барыш, өзүңүздөр билесиздер, жеңил. Европага байланыштуу, Европага салыштырмалуу Россияга барыш, өзүңүздөр билесиздер, жеңил. Анан дагы документациясы өтө оорлук жаратпайт жана дагы акча жагынан сиздер кыйналбайсыздар. Урматтуу мекендештер, «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору бир гана Россия мамлекети менен чектелбестен, биз болсо Европа мамлекеттери менен дагы иштерди алып баштадык.